Баян окуясын баштады. Иордан дарыясынын батыш жээги 1982 эле. Апа, суранам, уруксат бериңизчи, деп Сакина апасына жалооруган көз менен карап турду. Апасы үшкүрдү да ийинин куушуруп: "Мейли, кие бер, сен эмне кылсам? Бирок бул үчүн күйөөгө тийүүгө көйгөй болот" деди. Эч нерсе эмес. Аллах каалаган пендесине жок жерден бардык абалдан чыгып кетүү мүмкүнчүлүгүн түзүп берет. Мен муну Аллах үчүн кылып жатам да, туурабы? Деп Сакина дароо жооп берди. Апасы жылмайып, башын чайкап койду. Анын 16 жаштагы кызы ислам динине болгон каттуу сүйүүсү жана бекем ыйманы менен таанымал эле. Ал бош убактысынын баарын Куран жана исламий китептерди окуу менен өткөрөт. Ал түндү тахажжуд окуп, бардык муктаждарга Аллах үчүн жардам берүүгө умтулар эле. Сакинанын ата-энесине адамдар силердикиндей кыз Аллахтын белеги деп көп айтышчу. Сакинаны ал адамдар менен тез эле тил табышкандыгы, акылдуулугу, токтоо мүнөзү, ыкыластуулугу, боору кердиги, бекем ыйманы жана чоң илими үчүн аны тааныгандардын баары жакшы көрүшчү. Сакина абдан сулуу кыз эле. Муну адамдардын баары байкагандыктан ал никап кийүүгө чечим кабыл алды. Сакина бул чечимин узун кирпиктүү, бакырайган көгүлтүр көздөрү апасын бир аз муңайыңкы карап: "Апа, биз фитна көп заманда жашап жатабыз. Мен эч кимге фитна болгум келбейт" деп түшүндүрдү. Сакина мектепти бүтпөй калды. Ал 9-классты бүтүргөндө атасы ага: "Эми сенин үйдө калганың пайдалуураак болот. Бул коопсуздук жактан да кабыл алынган чечим. Анын үстүнө үйдөгү жумуштарыңа убактың көбүрөөк калат" деди. Анын улуу агалары эч ага эле үйлөнүшүп, Кувейтке кетишкен эле. Бир агасы жакында еврейлер менен болгон кагылышууда көз жумган. Азыр Сакина ата-энеси жана каза болгон агасынын 5 жашар уулу менен турат. Бардык үй жумуштарын Сакина аткарат. Апасынын көзү жакшы көрбөгөндүктөн үй түйшүктөрү анын мойнунда. Атасы күнү бою жумушта болгондуктан Сакина аны кечинде гана көрөт эле. Бүгүн алардыкына апасынын эски курбусу Зейнап келди. Ал карып калган, узун бойлуу, көздөрү кайгылуу аял эле. Анын жалгыз уулу жана бир тууган сиңдиси 1973 жылы душмандардын колунан каза табышкан. Ошондон бери анын жүзүнүн жылмаюунун нуру өчкөн эле. "Салима, менин атам каза болуптур. Анын жаназасына Саудияга барышым керек болуп жатат. Туугандарымды көрбөгөнүмө 7 жыл болуп кетиптир. Сен мага бир тууганымдайсың. Сага суранычым бар. Тууганым Шукрини калтыраар адам жок болуп жатат. Билесиң го, анын буттары баспайт, коляска менен жүрөт. Сен Сакинаны биздикине жиберип тура аласыңбы? Шукриге тамак жеткирип, үйдү жыйнап турсун. Албетте, ал күйөөгө тие элек кыз, түшүнөм баарын. Бирок Шукри зыяны жок адам. Ал Сакинага эч жамандык кылбайт. Ал экөө сүйлөшмөк турсун, кезигишпейт дагы. Сакина барганда ал башка бөлмөгө кирип кетет. Ал машаллах адам. Аллахтан сенин Сакинаңдай эле коркот. Мен кызыңдын эмгек акысын да төлөп берүүгө макулмун. Сенин кызың абдан жоопкерчиликтүү. Машаллах. Жаш болсо да Аллах үчүн жашаш керектигин түшүнөт." Сакинанын апасы күйөөсү менен кеңешти. Ал ийинин куушурду да: "Жаман нерсе деле жок сыяктуу. Ал жигит коляскада отурат. Тарбиясы бар, Аллахтан корккон адам. Мейли, бара берсин. Бирок экөө сүйлөшпөсүн жана жанына дайыма Саидти алып жүрсүн." Сакина дароо макул болду, бирок эмгек акысынан баш тартты.
Ал адамдарга Аллах үчүн жардам бергенди сүйөт эле. Азыр ал тааныш үйгө бара жатты. Ал мечитке Куран сабагына бара жатканда бул үйдүн жанынан күнүгө өтөт эле. Үйдүн жанында инвалиддик коляскада алыскы тоолорду карап, ойлоп отурган бул жигитти да көп көрчү. Аны көргөн сайын ага боору ооруп, жүрөгү кысылар эле. Сакина бул жигиттин окуясын билет. 2 жыл мурда ал каршылык кыймылына кошулуп, сионисттерге каршы кыймыл, курал жарак сактоо жана аскерий кыймылына катышкан деген айып менен камакка алынган. Камакта аны аябосуз сабашкандыктан омурткаларына доо кетип, 2 буту баспай калган. Анын жашы 21-де гана эле. Сакина келип, эшиктин коңгуроосун басты. Эшикти ошол замат ачышкан жок. Акырында ачкычтын үнү угулду. Эмнегедир Сакинанын жүрөгү тез соо баштады. Эшик ачылганда Сакина Шукрини биринчи жолу жакындан көрдү. Шукри чачы калың болгон, бакенбард жана кыска, бирок кою сакалчан, арык чырай жигит эле. Көзүн ылдый алаардан алдын Сакина Шукринин көздөрү капкара экенин байкады. Шукри босогодон артка айдады да, "Өтүңүз, кош келиңиз", деди. Анын үнү жумшак жана терең чыкты. Сакина кичинекей Саид менен чогуу кирип, эшикти жапты. Шукри баштагыдай эле аны карабастан ачкычты сунду. "Сизге качан ыңгайлуу болсо, кире берсеңиз болот. Мен китепканада болом. Бөлмөлөрдү жыйнап бүткөн соң эшикти кагыңыз, мен чыгам." Сакина баш ийкеди да ачкычты алды. Шукри "Жазакаллоху хайран", деди да китепкананы көздөй арабасын айдап жөнөдү. Сакина алып келген тамагын калтырыш үчүн ашканага кирип, бөлмөлөрдү жыйнап баштады. Жыйнап бүткөн соң китепканага келди. Шукри терезенин жанында бир китепти берилип окуп отурган эле. Сакина акырын эшикти какты. Шукри шашып китепти ордуна койду да, арык колдору менен арабанын дөңгөлөктөрүн айлантып, китепканадан чыгып кетти. Китепканада жалгыз калган Сакина бүт дүйнөнү унутуп, чоң кубанычка бөлөндү. Китепкананын текчелери жерден шыпка чейин жүздөгөн исламий китептерге толуу эле. Эмне деген байлык, деп ойлоду Сакина китептерди карап жатып. Бул жерде эмне гана жок. Анын үйүндө ушундай байлык болсо кана. Ал стулга чыкты да жогорку текчелердеги китептердин чаңын сүртүп баштады. Китепкананы жыйнап бүтүп, Зейнап жууганга жетишпей калган кир кийимдерди алды да эшикти сыртынан жаап үйүнө жөнөдү. Сакина бул үйгө күндө келип баштады. 5 жашар Саид аны коштоп жүрөт. Үйдү жыйнаар алдында Сакина тамакты идишке салып, Саидтен китепканадагы Шукриге берип жиберет. Бир жумадан кийин Саидтин сөзүнүн баары Шукри тууралуу болуп калды. "Сакина, Шукри баарын билет экен. Мага күнүгө ушунча нерселерди айтып берет. Анан дагы экөөбүз чогуу Куран үйрөнүп жатабыз. Анан дагы ал аябай боорукер. Анан ал чыныгы мужахид. Дагы анын бөлмөсүндө керебетинин үстүндө Алякса мечитинин чоң сүрөтү илинип турат. Аябай чоң. Анан дагы..." Наристенин кубанычынын чеги жок. Табиятынан катаал жана токтоо болгон Сакинанын атасы небересине башын чайкап күлүп калды. Шукри өзүн шарий илим алууга бергенин Сакина билчү. Шукри бош убактысынын баарын китеп окуу менен өткөрөр эле. Зейнап айткандай, ал өмүрүн китепканада өткөрөт. Жашы 21-де болгонуна карабастан, көздөрү көптү көргөн даанышман шейхтин көздөрүндөй. Муну кичинекей Саид да байкады. "Сакина, ал ушундай жакшы адам. Болгону анын көздөрү ушунчалык кайгылуу. Жылмайып жатса да кайгылуу. Чыныгы мужахиддин көздөрү ушундай болоор балким." Бир жолу Сакинанын атасы ага: "Саид,
Азыр эле мечиттин имамына Курандын 400-ün бир да катасы жок окуп берди. Жарым ай мурда эле 100-дün жарымын да билбейт эле, деди. Сакина жылмайып, ичинен Аллахтан Шукриге жакшы амалдары үчүн жакшылык менен сыйласын деп дуа кылды. Саид Шукринин эмне кылып, эмне айтканы тууралуу аңгемесин айтып бүтпөйт. Сакина, билесиңби, Шукриге даарат алуу кандай кыйын экенин. Ал ордунан тура албайт да. Мен андан, сен кантип уктайсың деп сурадым. Ал болсо жылмайып, Аллах эч качан өз кулдарын таштабайт дейт. Демек Аллах мага да ушундай сыноо жиберсе, мага жеңил болот экен да. Сакина Саидтин мындай ой жүгүртүүсүнө жылмайып гана тим болот. Ал Шукриге чыны менен кыйын экенин билет. Бир жолу Сакина Шукринин эски көйнөгүн үтүктөп коеюн деп кармалып калды. Анткени алардын үйүндөгү үтүгү бузулуп калган эле. Саид китепканадан чыгып кеткендиктен Шукри Сакинаны да кетти экен деп ойлоп китепканадан чыкты. Жуунчу жайдын жанындагы бөлмөнүн жанынан өтүп бара жатып, ал Сакина дагы деле кете электигин билди. Эшик бир аз ачык эле. Сакина эшикке далысын салган абалда чакан столдогу көйнөктү үтүктөп жаткан. Ал эшиктин сыртында эмне болуп жатканын билмек эмес. Анткени бардык бөлмөлөрдө килем төшөлгөндүктөн Шукринин жылганы угулмак эмес. Шукри бир саамга гана токтоду. Дал ошол учурда Сакина анын көйнөгүн алып, анын мышыктын баласындай көз ирмемге көкүрөгүнө кысты. Анын бул кылганы Шукрини ойлонтуп койду. Анын эски жана көрксүз көйнөгү эмнеге бул кичинекей кыздын мындай сезимдерине ээ болду деп ойлоп, ийинин куушуруп койду да кайра китепканага бет алды. 2 күндөн кийин Сакина күндөгүдөй эле Саид экөө келишти. Саид тамак салынган идишти алып Шукриге алып келип, анын жанына отурду. Суук болгондуктан Саид мешти иштетти. Тамакты ким бышырат деп Шукри тамак үстүндө Саидтен сурады. Сакина, ал тамак бышырып жатканда мен дайыма анын жанында айланчыктап жүрөм. Ошон үчүн ал мага биринчи тамак салып берет. Шукри жылмайып койду. Дубалдын ары жагынан жөтөлү угулуп, ал эжең ооруп жатабы деп сурады. Ооба, кече анын дене табы 38-20га чейин көтөрүлдү. 2 күн мурда жаанга калып, суу болуп калган. Негизи ал арык жана кичинекей, тез эле үшүп калат, деп Саид акылдуу түр менен жооп берди. Шукри далысына жапкан жоолукту чечти да Саидке берип, муну эжең алып барып бер. Ал абдан жылуу, дагы өзүн кыйнабай эле койсун деп айт, деди. Ал баары бир сенин үйүңдөгү акыркы чаңды сүртмөйүн кетпейт, деп Шукрини карап айтты. Сакина мойнун Шукринин жоолугу менен уруду. Жоолук дагы деле Шукринин денесинин жылуулугун кармап турган эле. Сакина чыйгырып, өзүн жаман сезип жаткандыктан бул жылуу жоолук убагында келди. Күнүгө эртең менен марказга бара жаткан жолдо Сакина Шукрини көп көрөт эле. Ал экөө эч качан сүйлөшпөсө да, негедир Шукри анын жашоосунун бир бөлүгүндөй сезилип баштады. Эртең менен Сакинаны атасы конок үйгө чакырды да, Изиддиндин уулу Махмуд менден сенин колуңду сурап жатат, деди. Сакинанын өңү шейшептей кубарып кеткенин байкап, ал абдан жакшы жигит. Көрүнүктүү, акчалуу, ислам динин карманат. Инженердик институтту аяктады. Спорт менен машыгат. Колдору жөндөмдүү. Жашы 24-тө. Мен сени Махмудка турмушка чыгышыңды каалайм, деп кошумчалады. Сакина кулап бара жаткандай үн менен, ата, адегенде апам менен кеңешсем болобу, деди. Атасы ийинин куушуруп, мейли, кечинде сүйлөшөбүз, деди. Сакина керебетте башын жерге салып, апасынын жанында отурду. Анын кубарыңкы жүзүнөн жаш агып жатты. Апа,
Мен Махмудтун жакшы жигит экенин билем. Ал сулуу, ишенимдүү, жоопкерчиликтүү жигит. Баары көз арткан күйөө, бай үй бүлөөдөн экенин билем. Бирок Сакина, анда сени эмне тосуп жатат? Деп апасы аны түшүнбөстүк менен карады. Сакина жүзүн алакандары менен жапты да шыбыраган үн менен: "Апа, мен Шукрини сүйөм. Жана анын аялы болгум келет", деди. "О жараткан", деп апасы Сакинаны таң калуу менен карап, кыйкырып жиберди. "Сен анын эмнесин жактырдың? Ал эч бир өзгөчөлүгү жок жигит го". "Билем, апа. Бирок ал башкалардай эмес. Түшүнөсүзбү?" Апасы бир саамга ойлонуп унчукпай калды. Аягында мындай деди: "Сакина, мен баарын түшүнөм, баарын. Бирок бир суроо. Ал жигиттин денесинин ылдыйкы бөлүгү шал болсо, кантип балалуу болгон жатасың?" Сакина чачынын учуна чейин кызарып кетти да: "Апа, бул башкы нерсе эмес го. Мен ошондой жашаганга да макулмун. Жөн гана аны менен чогуу болуп, ал иншааллах мени колуман алып, ислам нуру менен нурланган жол менен бейишке алып барышын каалайм. Жана Аллах каалаган пендесине жок жерден бардык абалдан чыгып кетүү мүмкүнчүлүгүн түзүп берет." Апасы Сакинанын Аллахка чексиз таянып, үмүт артканына дагы бир жолу баа берип күрсүндү. Азыр анын ичинде эки сезим күрөшүп жатты. Бири акыл эс, экинчиси кызына болгон боор оору. Ал кызын кучактады да анын капкара чачтарынан сылады. "Кызым менин, кызым", деп шыбырады. "Сен эмне, жинди болдуңбу?" Сакина атасынын мындай ачууланышын биринчи көрүшү. Ал инвалид, арабага байланган, 21 жашта болгону менен жогорку билими да, келечеги да жок адам. Ал сага эмне бере алат? "Атаке, ал жакшы жана боорукер адам. Ал чыныгы мусулман жана мен аны сүйөм." Сакина анын келтирген далилдери атасына эч кандай таасир кылбастыгын түшүндү да баш ийди. "Сүйүү деген эмне?" деп атасы ага ачуусу менен кыйкырды. "Бир айдан соң баары унутулат, көрөсүң. Убакыт эң жакшы дарыгер, билсең. Чыныңды айт, сен анын кайырмагына илингендей ал сага эмне кылды? Айт." "Мен аны менен эч сүйлөшкөн эмесмин, атаке. Касам ичип айтам", деп Сакина башын жерге салып, үнүн акырын чыгарып айтты. Ал көз жашын араң тыйып турду. "Экинчи ошол жакка басчу болбогун, уктуңбу? Бир ай бою үйдөн чыкпайсың. Мен сага бакчага да, балконго да чыкканга тыюу салам. Түшүндүңбү? Кийин сүйлөшөбүз. Бул сенин башыңдагы сындырак ойлордон кутулганга жардам берер." Сакина оор үшкүрүндү да: "Сиз айткандай болсун, атаке", деди. "Өз бөлмөңө бар." Сакина бурулду да үнсүз чыгып кетти. Эшиктин коңгуроосун угуп, Шукри чоочуп кетти. Ким болду экен бул, деп ойлоду. Анткени Сакинанын ачкычы бар, өзү кирмек. Ал арабасын айдап келди да эшикти ачты. Босогодо Саид турган. Колунда пакет менен жабылган тамак салынган табак жана Шукринин жуулган кийимдери салынган кап бар эле. "Сакина кайда?" деп сурады Саидтен. "Үйдө", деп Саид үшкүрүнө жооп берди. Бирок ал эч токтобой ыйлап жатат. Бөлмөсүндө отуруп да ыйлап жатат. Тамак бышырып жатса да ыйлап жатат. Көз жашы ылдый тамат. Кечинде чоң атам аны урушуп, экинчи бул жакка келбе деп койду. Менимче бул сага байланыштуу окшойт." "Мага байланыштуу?" деп Шукри таң калды. Ал кейиштүү жылмайды да өзүнүн баспаган буттарын карады. Эми аны бирөөнү зордуктады деген айыптоо гана калды эле. Кийинки 10 күндө ага тамакты Саид алып келип, кирлерди алып кетип турду. "Үйдө абал кандай?" деп Шукри андан сурады. "Өзгөрүү жок. Сакина ошондой эле ыйлап жатат.
намазын окуйт, эч нерсе жебейт. Шукри кабагын бүркөдү. Эмне болду экен? Мунун аны өзү менен кандай байланышы бар? Ал кызды эч нерсе менен таарынткан жок эле. Айдын акыркы күнү келди. Бул 2 жумада атасы Сакина менен эч сүйлөшкөн жок жана аны көргөн да жок. Аялы аны менен кызы тууралуу сүйлөшүүгө аракет кылса, эч нерсе уккум келбейт деп кол шилтеп койду. Бул күнү аялына айтты: Сакинаны конок үйгө чакыр, мен аны менен сүйлөшөм. Кызы киргенде ал креслодо гезит окуп отурган эле. Аны көрүп, колунан гезити түшүп кете жаздады. Ал кызын тааныбай калды. Анын жүзү боп-боз болуп, көзүнүн нуру өчүп, көзүнүн алдына кара көлөкө түшүп калган эле. Ал катуу оорудан кийинки адамдай болуп, катуу арыктап, блокаданын адамын эске салып турган. Сакина бөлмөнүн ортосуна келип, атасынан кыйгай алысты карап турду. Атасы аялын карады. Көзү жашылданып турган Сакинанын апасы эринин тиштеди да бурулуп кетти. Анын бул амалында «Мен сага айттым беле, сен укпай койгонсуң» деген сөз турган. Сакина биринчи үн катты. «Атаке, мен Махмуд же дагы башка сиз мага ылайыктуу деген адамга ким болбосун күйөөгө тийүүгө макулмун». Ал акырын сүйлөп жатты. Анын үнүндө анын келечеги өзү үчүн баары бир болуп калгандай. Ал үчүн келечеги эмне болору баары бир болгондой эч кандай сезим жок эле. «Сакина» деп атасы сөз баштап келе жатып токтоп калды. «Угуп жатам, атаке». Бирок Сакина сөзүнүн аягына чыга алган жок. Ал чайпала түшүп, эсин жоготуп кулады.